Ангиофармдын ушундай, сиздердин дагы меникиндей акнеси барлар үчүн ушундай точка крем деген келет жакында. Бул кремди бир гана ушул сиздерде кайсыл жерде көйгөй болуп атса, ошол жерге гана коесуздар. Бул ошол жерге чыккан акнени кургатып, түшүрүп берет жана кургаткандан сырткары лечение кылып берет. Меники сыяктуу косметический акне кылып, бир косметиканы экинчисине кайра кайра коюп, проба кылып көрүп, угрини кайра кайра чакыра берген адамдар үчүн абдан ыңгайлуу экен. Ушинтип коесуздар, бир 5 минут күтөсүздөр. 5 мүнөт күткөнүңүздөрдөн кийин ушундай Paula's Choice же негизи эле составында церамиди бар, теринин экинчи коргоо барьерин восстановление кыла турган кремин аласыздар дагы, бетиңиздерге коесуздар. Анткени пилинг, кислот, ушундай нерселерди колдонгонуңуздарда булар биздин теринин экинчи кабатына кирип, эффектин батыраак кылып берген үчүн, чем сывороткага караганда, коргоо барьерди восстановление кылбасаңыздар, ошончо кылган, ошончо кымбат убактыңыздарды кетирип жасаган пилингдер, маскалар баардыгы күйүп кетет. Анткени бетиңиздердин коргоо барьерин калыбына келтирбеген үчүн кайра эле тырыш түшүп, жарылып, бетиңиздер түлөп, анан акнелериңиздер мурдагыдан да көбүрөөк, мурдагыдан дагы капризныйраак болуп чыгат.